Сонун болду. Ооруйм мынакей. Йома Бургер деген кафем бар. Бул реклама эмес, бирок реклама болуп кетет да. Дейт го. Жайлоодо кандай эс алып атасыз? Баягы так секирип жүгүрүп жүргөнүңүздү көрүп калдым эле. Бул команда деген ушундай болот экен да. Ошо тамашада ойнойт элем, анан кийин Муратка көрдүм, ух ты, Динка. Кетпейсиңерби? Өзү эмнени сурадыңыз эле, мен эмнени айттым? Кандай? Бишкекке калам болуп кетти, кеттик. Вай боорум, Динка, вай боорум. Ал жерде бөйрөк экен, бөйрөк. Кантан кереги жок, ысып кетпесин. Динара Багышбаева, Инстаграм, подписка. Бир, эки, үч, кетти! Танцуй со мной. О, мынаны жаратылыш дейт. Кана мангал? Алам дедиң го өзү. Эй, экран, сен алам дедиң. Мен алам дедиң. Урушпагыла, чечебиз. Алло. О, мына мангал. Э, бир чатыр болгондо, достор. Көлөкөгөбү? Ооба. Чечебиз. Алло. О, э. Э, балдар, э, бүгүн Дордой менен Алайдын футболу бар да, футбол көрбөйлүбү? Жайлоодобу? Болду, чечебиз. Алло. О, теп, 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 теп. Баардык нерсени заказ кылса болобу? Бардык нерсени. Берчи. Теппей, мына эмне? Алло. Аманат Роуд компаниясы Кыргызстандын бардык бурчуна сиздин ар кандай көлөмдөгү жүгүңүздү офистен офиске, колдон колго, ишеничтүү, өз убагында жеткирет. Теп. Э, тоңуз. Жөн алып кел мынау. Теп. Аманат Роуд, аманатка кыянат жок. Саламатсыздарбы, урматтуу Асат Продакшн YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн биз Ош облусунда жайгашкан Кара Чуңкур жайлоосунда жүрөбүз. Бул жерде бизде конокто Ноунейм командасы. Алар менен биз эркин маек курмакчыбыз. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Саламатсызбы, Кадыр мырза? Саламатчылык, ассаламу алейкум! Кандайсыздар, Тилек мырза? Жакшы, рахмат. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Биз бүгүн жайлоого эмне себептен келген, көрөрмандарга айтып койбоймунбу. Биз бүгүн эс алганча ушундай бир доставка боюнча Кыргызстанда бир Аманат Роуд деген компания ачылган. Ошонун рекламный ролигине тартуу үчүн атайын жайлоого келдик. Ну, ошого жараша эс алып кетип атабыз. Бир ок менен эки коён аттык. Могул Аманат Роуд. Атайын мен ошол футболканы кийип алдым. Жакшы, бүгүн маанай кандай болуп атат? Тартуу ийгиликтүү өттүбү? Ийгиликтүү. Маанай өтө сонун, тартуу ийгиликтүү өттү. Эң негизгиси, оюбузду бере алдык, эми монтажда көрөбүз. Бирок ошого жараша эс алуу дагы ийгиликтүү, сонун болуп атат да, салкындады. Жакшы. Жакшы, сонун. Эң сонун, азыр ушул жерде туруп Ноунейм командасын көрүп аябай кубанып атабыз. Бирок араңыздарда бир мотору болгон, Ноунеймдин мотору болгон Мурат мырзаны көрбөй атабыз. Ал белгилүү себептер менен келбей калдыбы? Эме болуп атат, ачыгында эле могу акыркы күндөрү мындай соц тармактарда «Мурат кана, Мурат каяка кетип калды, көрүнбөй калды, силер менен жүрбөй калды» деген суроолор көп болуп атат. Урматтуу күйөрмандар, биз бөлүнгөн жокпуз, биз чогуу элебиз. Просто азыр Мурат айылында стройка менен алек болуп атат, ошого бизге келе албай атат. Стройкасын бүтүрүп келип калса, кайра эле чогуу. Сиздер кыжаалат болбоңуздар. Эң негизгиси, сак аман, алтын баш аман. Команданын дагы бир өтө чоң жүзү, Кыргызстанга өтө белгилүү болгон бир инсаныбыз бар бул жерде. Ал өтө сонун эс алып аткан кез экен бул жерде. Мына келебиз, туугандар. Саламатсызбы? Капитаны. Кандайсыз? Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыздар? Кантип атасыз? Эс алуу кандай өтүп атат? Эс алуу мощный болуп атат. Сонун Тарткан болуп атат. ролигиңиздер жакшы чыктыбы? Тарткан роликтер буюрса сонун, ийгиликтүү аяктады. Сонун болду иш кылса. Жакшы. Сонун болду. Жакшы, кечээ жакында Ноунейм командасы Ташкент шаарына барып, ийгиликтүү орунду алып келишти, жарып келишти. Бирок ошол жерде эмнегедир сизди байкаган жокпуз, эмне үчүн? Балдарга дагы бир жолу, көп эле жерден айттык, бирок дагы бир жолу балдарга рахмат айтабыз. Себеби Кыргызстандын атынан, Оштун атынан барып, башка мамлекет, кошуна өлкө Өзбекстанга, Ташкентке барып, Оштун намысын, Кыргызстандын намысын коргоп, биринчи орунду алып келишти Ноунейм командасы, балдар, досторубуз. Анан кийин мен барбай калганымдын себеби, өзүңөр деле билесиң, сен деле билесиң, доске, Йома Бургер деген кафем бар. Бул реклама эмес, бирок реклама болуп кетет да. Йома Бургерде ремонт кылып, ошол жактан бошобой калган себепке байланыштуу бошобой калдым. Ошон үчүн балдар барып келишти. Буюрса, сентябрда могу жора башы уруксат берсе, барып келебиз. Болду. Азыр Йома Бургер деп кеттиңиз, ушул жерде мен бир суроо бергим келип атат. Эме, Йома Бургер спонсор кичине кичине болсо барат. Барат э? Бул жак уже Өзүнө баалуу. Жеке ишкер болуп калбадыбы ошо? Пиширип тура бербейсиз, таксыз. Буюрса, кудай кааласа, Кыргызстандын борбор шаары Бишкекке ачайын деген ниеттер болуп атат. Буюрса, сентябрь, августтун ортолоруна, сентябрга жакын ачылып калат Йома Бургер, Бишкек шаарында ачылат. Ошол, достор, Йома Бургер бул мощный бургер, Асад Продакшн бул мощный продакшн, достор. Мен сиздерге бир нерсе айтайын: Йома Бургердин мен шаурмасы менен өзүм ооруйм. Мынакей, аябай сонун болду, аябай сонун болду. Өзүнүн үнү менен, өзүнүн ажары менен тамаша шоудо No Name командасынын көркүн ачкан дагы бир айымыбыз бар. Анда эмесе, ошол айымга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү, дагы деле азыр мына Динара айымдын астына келип Мен сүйлөп атам да, можете не мешать, мужчина, мужчина. Суроону эмнеден баштайбыз? Жакында сиз жаңы кинодо башкы ролду жарат Съемка болуп атат. Булар менен, бул команда менен отурсаң, булар менен эс алсаң, эч качан маанайың чөкпөйт. Ар дайым жакшы маанайда, күлкүлүү маанайда, маанайың беш болуп жүрө бересиң. Эми, Динара айым, биринчи суроом ушундай болсун: сиз жакынкы арада 50 мүнөт өзүң эле сүйлөп койдуң го. Эми суроо берип атпаймынбы? Битте суроо 50 мүнөт. Монтаждап 40. Йома Бургер мощный бургер деп койчу. Ар бирин бирден сериалга чакырган эле. Мынакей, көрүп атасыздар, баардыгы команда бири бирин жакшы көрөт. Ошол эле учурда бири бирин ушундай тамашага салып турган кези. Бул «Кайнене» деген фильмде сонун образды жараттыңыз. Бул образга кандай болуп келип калдыңыз? Жайлоодо ушул сурайсың: кандай эс алтасы бар де, Жайлоого кандай келдиңиз? Шашлык жакшы экен де. Жайлоодо кино сурайсың бе? Койчу. Башынан алабыз, жайлоо жөнүндө сурачы. Жайлоодо кандай эс алып атасыз? Баягы так секирип жүгүрүп жүргөнүңүздү көрүп калдым эле. Ушундай. Давай, давай, мотор есть, давай кадр. Ошо. Баягы биз ошо Икрамканын сунушу менен. Мен үшүп кеттим, үстүмө бир беле кийип алып. Макул, кие бериңиз. Бери кыркылат, бу жери. Ошо анан кийин аябай жаратылышка суктанып отурган кезибиз, шашлык жеп, орустар айтмакчы, «совмещаем приятное с полезным» дейт го, ошого. Жок, Тинка, мына камера жок деп отургулачы. Мына турсаң, мен ойноп берем азыр башынан. Качай. Мынакей. Икрамка. Жок, аркысын алып койсун, бою калды. Сүйлөй. Баягы неме кыздарга окшоп сүйлөйм ба, көбүнчө ушинтип отуруп алышат го. Негизи бул команда деген ушундай болот экен да дейт го. Дей бер, анан мен келем, Динка. Жасалма болбой экен. Ошентейин ба? Ошондой дебейсизби? Деппи. Ошол командага келип калган учуруңузду айтып бере аласызбы? Командага келип калган учурум университетте ошо тамашоодо ойнойт элек, тамашо. Мен үстүмө кийип алдым. Нормально болуппу? Болду, болду. Быйыл мен сүйлөймбү, туугандар, сүйлөймбү мен быйыл? Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Кайра кайра мешать этпей турасыздарбы? Ошо тамашада ойнойт элем. Анан кийин Муратка көрдүм дагы: «Ух ты, Динка», — деп. Ош филиалында ойноп атканда: «Сен мага, менин командама ушундай кыздар керек эле, мен сендей кызды көптөн бери издеп жүргөм, кошулчу биздин командага», — деди эле. «О, давайте», — деп туруп кошулганбыз. Ошондон бери бир команда болуп келатабыз. Кадыр ака. Кеңири бул. Эркин, эркин, эркин. Кандай, жакшы отурасыңарбы ушул жерде деп. Кыскасы, ошо ошентип командага кошулуп калганбыз. Ошо боюнча ойноп келатабыз. Иншаллах, канча жыл болуп калды уже, 7-8 жыл болуп калды бир команда болуп ойноп жүргөнүбүзгө. Убакыт дагы ушундай тез эле учуп кетет экен. Канча жыл, ошо 8 жыл болгонуна өзүбүз дагы иногда таң калабыз дегендей. Ошо көп нерсе өттү, ошого Кудайга шүгүр, бүгүн дагы ошо команда менен биргемин. Тезек албайсыңарбы? Мындай тезек. Саман пресс барбы? Мындай тезек. Тезек бар эле, саман пресс барбы? Жакшы. Кийинки суроо мындай болсун. Жакынкы арада мына акыркы жаңылыктардан, биз билген боюнча, акыркы жаңылыктардан сиз «Кайнене» деген фильмде аябай сонун образды жаратып, келиндин образын жаратып, кадрдын же болбосо кинонун ажарын ачтыңыз да. Эми бул кинодон кийин дагы бир жакшы кинолорго чакырыктар болуп, жаңы проекттер башталдыбы? Ооба, жакында Кудай Ошко кетпейсиңерби? Сүйлөй бериңиз. Баштай берейин да. Ошо кино бүткөндөн кийин жакында, Кудай буюрса, бир эки күндүн ичинде, Кудайым буюрса, жаңы кино башталып атат. Кудайым буюрса, күздөрдө көрүп каласыңар. Андан сырткары дагы бир кино болот, аны дагы билбейм качан көрөсүңөр. Ошо, кыскасы, Кудайым буюрса, пландар көп, жакшы жакшы проекттер бар. Эң сонун. Эми бүгүнкү эс алууга келгенде, сиз бул жерге жөн эле эс алганы келдиңизби же кандайдыр бир салым кошкону келдиңизби? Жок, мен жөн эле эс алганы келдим. Эс алганы. Булар видеоролик тартып, ушундай кылып атышат. Мен жөн эле эс алганы келдим. Эмнеге дегенде, команда менен Бишкекке кетпейсиңерби? Бишкекке канал болуп кетти, кеттик. Сүйлөй бериңиз. Кандай суроо болду эле? Суроо ошо, эмне, в качестве кого келдиңиз деген суроо. Кой көргөн кара. Экранга сиз атылып атасыз. Бул жерде эс алып атканыңызды көрүп, сизден бир жакшы, бир жагымдуу ыр угуп кетсек, уга кетсек, кандай болот? Кеттик, общий ырдайлы. Маэстро. Общий ырдайлы. Жылуулук дүйнө сендеги, жүрөктүн кылын тербеди, сүйүүнү кайдан сезмекмин? Эй, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер, сүйбөсөм эгер мен сени. Монтаж, монтаж. Бала көптөн бери көрүнбөй атты эле. Жакынкы мына 2019-жылдан бери. Силер местныйсыңар да, байке? Э, бияктан 120 коюм бар менин. Жакшы келип алдыңарбы? Кандай, жактыбы? Отурасызбы? Мындай мусорларды жыйнап кеткиле, тазалап. Бирөө келип Мына, тазалап атат. Тазалап, тазалап неме кылгыла. Тазалап аткан Асат. Өзүбүздүн табиятыбыз өзүбүзгө да эми, карап, а, болуп турбу балдар? Ооба, сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө. Эми Кете берейин, а, ачып калып тургой силер. Балдар бар эле анакта кичине. Мынакей, көрдүңүздөр, Икрам мырзадан аябай жагымдуу маек болду. Рахмат. Нонем командасынын жүрөгү, өтө бир авторитеттүү жигити Икрам мырзага. Саламатсызбы, Икрам мырза? Сааттан бери ушул жердебиз го, салам бере бересиңби? Адамды ыңгайсыз абалга койбоңуз, сураныч. Эми сиз Туркия мамлекетинде иштеп келдиңиз, көптөгөн убактыңызды ал жака берип, мээнет кылып келдиңиз. Эми ал жактагы кылган ишиңиз кандай болду? Биз ал жакта үй бүлөбүз менен Турциянын Измит деген шаарында жашадык бир 4,5 жылдайчы. Аялым ал жакта окуду. Хасеки деп коет. Университет бүткөндөн кийинки дальше окуусу да. Үй бүлө дагы ушул жакта болуп калды. Анан бир балам ушул жакта төрөлүп калды, кийинки уулум. 2 жыл ал жакта төрөлүп, экиге чыгып, анан бул жака кайра келдик да. Өзү эмнени сурадыңыз эле, мен эмнени айттым? Кандай, барып келгениңиз ийгиликтүү эле болду? Жакшы болду, кудайга шүгүр. Эми кайрадан келип, Нонейм менен чогуу иштешип, өзүңүздүн мурунку кайра чыгармачылык чөйрөңүзгө кошулдуңуз. Эми келечектеги Сүйлөшүп атабыз да. Оюңуз? Жигер, сурамчы, а? Келечектеги, азыркы чыгармачылык дүйнөдөгү келечегиңиз кандай? Жок эми. Мага мешать этип. Сен берке, бирнерге, сен жагымдуу ырдап аттың эле. Ол ыр жагып аткан да бизге. Азыр мына ырдап атса, сөз эле бөлүнүп атат да жөн эле. Эмнениң арчып алчы, Динка, эмнериң. Башынан суроо кайталап коесузбу? Жакшы, эми келип кайрадан чыгармачылык чөйрөгө кирдиңиз, Икрам мырза. Эми чыгармачылык чөйрөдө келечекте кандай дагы бир жакшы ийгиликтерди жаратуу максатыңыз барбы? Максатыбыз команда менен чогуу ынтымакта иштесек эле, бир нерсе чыга берет, кудай кааласачы. Эң сонун. Негизгиси ынтымакта иштеше бериш керек. Сиз кандай карайсыз буга? Мен сонун карайм. Сонун карайсызбы? Жок, азыр байкадыңарбы, урматтуу көрөрмандар, Динка күлдүрөм деп бала көтөрөт. Жок, мага мешать этип аттыңар го. Кандай болот эми? Кандай болот экен? Жакшы эле болот экен. Жакшы. Сиз дагы мына маанилүү суроолор берсеңиз. Жакшы, эсен аман келип алыпсыз. Жок, суроо берериң, убакыт кең. Суроо бере берейинби? Бүгүн роликте кыйналбадыңызбы, жакшы элеби баары? Мына шыктап. Биз бүгүн бир Унутуп калыпсыңар, жигиттер. Вай боорум, Динка, вай боорум. Ал жерде бөйрөк экен. Бөйрөк. Балдар, эшик жаап алалы, суук кирип атат. Боорум. Эс алып аябагандай сонун өтүп атат. Мен суроону даярдагыча мээмен кайра суроом учуп кетип атат, жакшыбы? Азат Продакшнда мындай. Неме, свет жандырып алгылачы. Жакшы. Ысып кеттиңер, фонтан кереги жокпу, ысып кетпесин. Мына сиз менен аралашкан да мына. Ошол сиз айтып аткан Ташкент лигасындагы кийинки оюн кайсы айларда болот? Сентябрга деп чакырышкан. Сентябрга. Сентябрга чакырышкан. Сиз ошол сентябрь айындагы чыгарылышка даярдыктар кандай болуп атат? Даярдыктарды Эмне деген тематикада болуп атат? Тематикасын билбейм го, даярдыктар жакшы башталган, секин, акырындап. Акырындан. Мунусунда состав чоңойтобуз, жаңы игроктор бар. Баягы азыркы Оштагы Тамашо лигасынын кыска форматта ойноп жүргөн игроктордон алганбыз. Эмил Токтош деген игрокту алганбыз. Анан дагы кыска форматтан кимдер бар, азырынча Эмил Токтошту тандаганбыз. Ушул баланы бир көрсөтүп көрөлү, Ташкентке ойнойбу экен, ойнобойт экен, сынап көрөбүз. Жакшы. Эмне кылып көрөбүз? Сынап көрөбүз. Кеттик э, балдар. Бүгүнкү маегибиз аябагандай сонун болду, жакшы маанай тартууладыңыздар, сиздерге чоң рахмат. Өзүңүздөрдүн кыргыз журтуна болгон, кыргыз элине болгон эркин микрофонду сизден баштасак. Кыргыз журтуна болгон эркин микрофонду тартуулайлы, э? Жакшы сөздөр. Ооба. Урматтуу достор, негизинен биз ушундай ролик, рекламный ролик тартабыз деп, анан ошо тартканча эс алабыз деп эки план менен келгенбиз. Рекламный роликти, кудайга шүгүр, жакшы, ийгиликтүү тартып алдык. Эс алуу кандай болду? Мыкты. Мисалы, мага жакты: шашлыкты жедик, кымызды ичтик, таза аба, кыргыз жери керемет дегендей. Баарыңыздарды ушундай жерге келип, жайдын күнү мүмкүнчүлүк болсо, бир аз эс алсаңыздар, жакшы болот. Анан бизди көрүп жаткан чет жактагылар, ушул Кыргызстандагылар, баарыңыздардын алтын башыңыздар аман болсун, ден соолукта болуңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Алдыда көптөгөн чыгармачылык концерттерибиз бар, сиздер үчүн бир өзгөчө сюрприздер бар, алдыда көптөгөн пландар бар. Баарыңыздарга тынчтык каалайбыз, баарыңыздарды жакшы көрөбүз. Нонейм командасы дайыма сиздер менен. Жок. Кадыр грамотный экен деп калсын, эфирден көрүп отур. Жама берип тур, Динка, мияка. Сен отуруп тур мына жака, тамаша. Динка, мына жерде кымызды куя турган нерсе бар да. Ошо, баарыңыздарга чоң рахмат. Нонейм командасы баарыңыздарды жакшы көрөбүз. Дагы бир нерсе деп сүйлөп койгулочу. Болду, эми тур, Динка. Так, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Нонейм командасы баардыгыбыз сиздерди жакшы көрөбүз. Асат Продакшндагы мыкты Ютуб каналы. Икрам, баягы тосуп бергенде эле. Элибизге эки эле чоң нерсени каалап кетебиз, Нонейм командасы жалпыбыз. Биринчиси ыйман, экинчиси ден соолук, үчүнчүсүн өзүбүз бириктирип кошуп алабыз, ынтымак. Аман болуңуздар. Эламан дагы бир сүйлөп койбойбу. Не десем, анан Нонейм командасы, өзүмдүн агаларым, эжелерим. Куш келипсиздер бул биздин жайлоого. Мен жаш кезимде ушул жерде туулуп, ушул жерде чоңоюп өскөм. Куш келипсиздер, биз ар дайым сиздер үчүн эшигибиз ачык, качан болсо. Кайсы эшик? Чоң рахмат. Эшигиңер каерде, оякта? Башынан коюп келдик го таппай эшикке. Негизинен команданын атынан ушул жигитке дагы өзгөчө ыраазычылык билдиребиз, анткени ушул жерге алып келип, кымыздарды алып Атасына келип. дагы ыраазычылык билдиребиз. Ооба, анан бизди ушул жерге ташып келген могу Кутман деген досубузга дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Кутман, бир Отдельно ны койсок, отдельно болуп кетет. Тынч болуңуздар, барбаңыздар. Той болсо, звонок кыл, досум, телефон өчүк болот. Болду. Рахмат, урматтуу көрөрмандар. Сиздер менен мен, Тилек Оморкулов, жана Эркин Маекте Нонейм командасы болду ар дайым. Жана Асат Ютуб Продакшн. Ооба, Асатка жазылыңыздар, лайкты басыңыздар. Колокольчикти басыңыздар. Сөзсүз, тың тың. Ушул жерде бийлейбиз, Асат мындай кылып асманга көтөрүп коет. Ооба, тур, бийлегичек. Танцуй со мной. Бийлегичек, ё машина. Жакында Танцуй. көңүлдүү жигиттердин оюндары башталат. Креатив KG комедия тарилер таймашы. Динара Багышбаева, Инстаграм, подписка. Бир, эки, үч, кетти! Танцуй со мной. Кайнене аты бердиң, эй, ема, ке, жакшы бийлеп коелу, кирсең бери. А, чыгарып койдуңбу?